Ысык Көлдүн өтө бир баалана турчу жеринен, достор, 6 соток жер кызыл китеби менен строительствого, сатууга участок чыкты. Бул жеринен ала турган болсок, Кара Ой айылы, маркет, ошондой эле Азия, ар жагын ала турган болсок, Салтанат кафенин арт тарабында сатылып аткан участок жайгашкан. Ориентир ала турган болсок, Кара Ойдун светофордон оң тарапты, көл тарапты көздөй кирсеңиздер. Баасы 36 000 доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Жаныңыздарда эле Ак Тилек конок үйү жана ошондой эле бул жерде дагы конок үйлөр. Сатылып аткан участок ушул жерде жайгашкан. Мына, достор, бир анализ кылып көрө турган болсок, кыймылсыз мүлктөр боюнча 1991-жылкы эгемендүүлүк кабыл алганда жерлер баасы канча эле, 2000-жылдары, ошондой эле 2020, 2010, азыр 2025-жылы жердин баалары канча болуп атат, эмне себептен көтөрүлүп атат дей турган болсок, биз калкыбыз өсүп атат, цивилизация өсүп атат, адам заты көбөйүп атат, күндөн күнгө жер өсүп атат. И жер бир жолу жаралат экен, муну өндүрүм кылып, производство кылып, кайра жаратып, кайра жасай албайт экенбиз. Бирден бир себеби ошондо. Эң жакшы инвестиция кылам десеңиздер, бул кыймылсыз мүлккө туура жерден тандап туруп инвестиция кылып койсоңуздар, абдан жакшы. Биздин ата энелерибиз, чоң чоң ишкер абаларыбыз айтат: бизде бир бука сатып же эки уй сатып, же мен 2 күндүк же бир айлык жумушума бир участок, бир үй алып койсом болмок экен деп абдан өкүнгөн инсандарыбыз абдан көп. Бизде келечекте дагы эле ушундай көтөрүлүп өсө берет жер, биз көтөрбөйбүз, негизи көтөрүлөт да булчу. Ошонун себебинен жакшы жерден, туура жерди тандап туруп инвестиция кылып койсоңуздар, бул ашык акчаңыздар болсо, эң туура тандоо деп өзүбүздүн ой жүгүртүүбүздө ошондой кабыл алабыз. Бизде Ысык Көлдө, Кара Ой айылында 6 сотук жери кызыл китеби менен көлдөн 900 метр аралыкта. Бул жерден ала турган болсок, мына трассадан, негизги трассадан 300 метр аралыкта, Чолпон Атадан бул жерге 5 километр аралыкта жайгашкан айылдан под строительство. Тегерек четинин баары гостиница. Бир адамга 2000 сомдо, 2000 сомдон да берилген гостиницалар, 5000 сом, 100 долларлык гостиницалар да бар. Эгерде силер туура чечим кабыл алып, участок издеп жүрө турган болсоңуздар, достор, анда ушул жерге бийик этаждуу кылып деле үй салсаңыздар, гостиница салсаңыздар, эс алуу борборлорун сала турсаңыздар, абдан сонун, ылайыктуу жер, достор. Эми эс алуу борборлоруна көңүл бура турган болсок, бул жерде Алтын Көл, Тел Тору, Турпан жана ошондой эле бул жерде эс алуу борборлорун санап болбойт, абдан көп, достор. 703 600 688 номерлерине түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталыңыздар. Жума сайын биз Ысык Көлдү толук кандуу, Каракол, Жети Өгүз, Баканбай, Чолпон Аталарды кыдырабыз, реклама беребиз, жарнама беребиз. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.